niye? Şimdi öncelikle bu organizasyonu gerçekleştiren Murat kardeşimle diğer arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Böyle güzel bir günde, böyle güzel tesislerde sizleri burada ağırlamaktan olan memnuniyetimizi belirtmek isterim. Bu tesisler, bu imkanlar hepimizin paylaşmaya hazır olduğumuzu biliyorsunuz zaten. Ben tekrar size de teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Негизи университетибиздин ректору бар болсо ал киши аябай сонун сүйлөмөк. Мен анчалык баягы кепке жокмун, бирок ошентсе дагы сиздерди бүгүнкү жакшы күнүңүздөр менен чын жүрөктөн куттуктайм. Ортодогу достук бекемделе берсин. Бул иш-чараны уюштурууда биринчилерден болуп демилгечи болгон ошо Мурат досубузга ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Моундай жакшы бир социалдык курулуштар курулуп аткан соң ал жөн эле туруп бербеш керек, ал ошол коомчулуктун пайдалануусуна дагы берилиш керек. Ал пайдалануу болсо, достукту бекемдей турган болсо, биз эмнеге андан бир кандайдыр бир канаттанып албашыбыз керек. Сиздер ушул биздин сунушубузду кабыл алып келип ойноп бергениңиздер үчүн жетекчилик тарабынан биз дагы аябай кубаныч менен кабыл алдык. Бүгүнкү күнгө, бүгүнкү оюнга аябай канааттандык. Чоң ыраазычылык. Грамота 2-чи орун Кыргыз Түрк Манас университетинин жана Кыргыз маданият өкүлдөрүнүн ортосунда уюштурулган достук кубогунда 2-чи орунду алгандыгы үчүн Жайнак мырза сыйланат. Катуу болушуңуз керек. Кыргыз маданият жана Кыргыз маданият өкүлдөр кетпей турсаңыздар, чогуу сүйлөткөчөсүздөр, Жайнак мырза кетпей туруңуздар. Өкүлдөрүнүн ортосунда уюштурулган достук кубогунда 2-чи орунду алганга Эрмек мырза сыйланат. Мына ушундай эле кубок менен жаңы эле аскерден келип бир аз чарчап турган Эльфесия Сенжер сыйланат. Кичинекей деген сөздү бизде кыргызчада кичик деп коебуз, түркчөдө болсо күчүк деп коет. Бул жигиттин өзү дагы кичинекей, бою дагы кичинекей, бирок футболу чоң да. Каяхан Күчүк сыйланат. Жанапилов сыйланат. Талант мырза сыйланат. Чоң Мурат бей бере билесиз. Мына ушул достук кубогундагы кийинки сыйлык Мехмет Саргут мырзага ыйгарылат. Корбагысы келет бүт өзү, бул чоң кочкордун чүкөсү, Серхио Рамостун үкөсү Нияз Эсеналиев. Биздин коргоочубуз. Экинчи орунда бомбардирге айлангысы келген, 5-6 голго байлангысы келген Ахмат Намазалиев сыйланат. Топ сырларын билип чыккан, жүрөгү үчүн тилип чыккан, улам улам кирип чыккан Шеркул Көчөрбаев сыйланат. Достук кубогундагы кийинки сыйлык Айбек Насиридин уулуна ыйгарылат.
Terişte kendim baykesi için kol çak koysanızdır. Sağlık durumundan dolayı bu çocuk bu sene bizim kış turnuvasında futbol oynayamadı. Ama bugün iki gol attı. Akıl Asılbek asılanan. Мына ушундай эле сыйлык Элдар Карабеков мырзага ыйгарылат. Баскан жери поляны оюп аткан, тилегинде атаандашты союп аткан, бирде футбол ойноп аткан, бирде музыка коюп аткан Максат Мусаев сыйланат. Көңілде жоқ қапасы, арқымақтың тақасы, ақсымбаттың жақасы, ептіп-септі ойнап кетті Мехмет Дүндар байкеуіс алты баланың атасы. Ортада егіз баласы бар, қолшамы, егіз жолы қолшамы. Жақсы жігіттің тілегі, күндің тиді илеуі. Футбол ойнағанда шындығында ұшыншалық тіледі, бірақ поляға вообще кірмеді. Абызар Аққүн. Абызар бей. Вияқада кірмей қалдышет, бірақ ескертіп айтып кетейін, ол сіздер жеп жатқан дамды. Біздің шеф-поварымыз ұшыл Абызар Аққүн деген ағай бүйтіп ұшыл. Таттыларды, баклаваларды сол кіші жасады, ол шағып қойсаңыздар болды. Ай өзгөчө чабуул жасап, өзүн футболчу атап, кийинки сыйлыкка татыды, дагы бир футболчубуз Азат, кол чаап койсоңуздар. Анан албетте достуктун кадырын билген ынтымакты чыңдап жүргөн бардык нерсеге адамкерчилиги менен башын ийген бүгүн дост өзүнүн балдарын өзгөчө Ювентус кылып кийиндирип өзү атаандаштарга окшоп көкмөк кийим кийген Мурат Жолдошов сыйланат. Ага каршы 22 киши коллегаларым чыкканда мен да бир аз уялдым. Кыргыз Түркманас университети жана кыргыз маданият өкүлдөрүнүн ортосунда уюштурулган достук кубогунда биринчи орунду алган команданы чакыра берели. Анда мисе капитан Улан Барпиев үчүн кол чаап койсоңуздар. Аргымакты токуп кеткен, салымын бир аз кошуп кеткен Манас университетинде аны мүнү менен урушуп атып 2 жылдай окуп кеткен Мирбек Масалиев сыйланат. Баары жатты мактап, топту тепти тактап, үмүттү кеттиң актап. Non-stop'tu murdağı salisti, hazır Ceki Erçi, Aysu'nun cigitti Sadır Bekov Maksat. Бул жигит ыктайбы деп сурады. Айтканымды чынында укпайбы деп сурады. Жана менден бир агай моу эмне болгон жигиттер деле ырчы десем күрөшкө да кокустан чыкпайбы деп сурады. Күрөш десе күрөш, футбол десе футбол, бардык спорттун түрүнөн күчтүү. Арсен Жумабеков жеке ырчы. Ар
futbol менен чын жүрөктөн жашап жүрөт, өзүн чындап спортчу атап билет. Анда тепкен кезде ар дайым голу болуп өнөрлөрдүн арасында рахат жүрөт. Рахат деген жигитке сыйлайбыз. Жетпегенди жеткирип, сезбегенди сездирип, түштүк жака барганда айтмак муну этрик, Каныбек Рыспаев деген жигит жасап кетти этрик. Çarçaganды bilbeçü, atandaş közgö ilbeçü, bul jigit men bilgenden murda Friday dep bilbeçü, hazır bolso top oynoyt, aldıga çıkıp en mıktı oyundu görsetken Forik degen jigitti. Жакшылыктын үмүтү, аргымактын гүлүгү Жанибек Оңолбаев бар Таластын горячий жигити. Чын көңүлүн бурушкан, намыска бекем турушкан, ойноп атып нерв болуп Омар менен урушкан Дүйшөн мырза сыйланат. Кетип калды. Куанышты эселеп, оюн ойнойм деп нече деп бегиш жүрдү поледе девушкасын жетелеп. Ал да жок бе? Эркелетип койдук да. Кызарып турган манат бар, алдыга койгон талап бар. Мына ушу өнөр боздордун арасында дагы бир футболчу Канат бар, кол чаап койсоңуздар. Кейден ачка өзөрүп, жакшылыкка өзгөчө таманташ болуп төшөлүп, чүкөдөй болуп өкчөлүп, $7000 аппаратты моюнга салып көтөрүп, сүрөттү тарта билген, үмүттү арта билген, футболду ойной билген Самуил Сактанбеков сыйланат. Жакшылыгын болжоп кеткен, жарым тайм ойноп кеткен Атай Өмүрзаков кол чаап коюңуздар. Россияга кетип калган, ушул тойго келбей калган, ушул оюнду көрбөй калган Эрмек Нурбаевко кол чаап коюңуздар. Урмат Усеновко, Мирбек Атабековко кол чаап коюңуздар. Ойнобосо дагы сыйлык алып кетишти. Ал эми ойногондордун арасында өзгөчө бир ийгилик жараткандардын арасында Омар Жанышев үчүн да кол чаап койсоңуздар. Омар Жанышев капитандыга ыйгар коюлуп. Кана жеңүүчүлөр үчүн бир кол чаап коюлу. Жеңсек эл көтөрөт экен, жеңилсек жер көтөрөт экен. Бирде жеңиш, бирде жеңилиш эң негизгиси достук жана ынтымак болсун. Бар болуңуздар.